Айыл банкынан мал чарбасын өнүктүрүү үчүн 300 миң сом насыя алган Матурай Мамираев сентябрь айындагы каргаш алуу окуяда бардык мүлкүнөн кол жууган. Мал сарай эле эмес, жашаган үйү да күлгө айланып, учурда убактылуу ижарага алган батирде жашоо кечирип жатат. Алган насыясы улуттук банктын токтому менен жоюлуп, чоң көйгөйдөн кутулганын айтат. Короо сарай тикенгетип чоңойтуп салдым эле, кашек, чөп немелерди сатып алдым. Эми тайярлап коюп, эми калган балды Сентябрь 14-нче дөнемдә Таҗик Республикасы дөнемләре безнең Кырсанга кол салып башынчылар катары. Ертәмәнгә саат 7-ләрдә ошолай окуя болгон. Матурай Мамираев сыяктуу Таҗик аскерләренең куралдуу кол салуусунда жабыркаган 333 адамдын насыясы жоюлуп, 232 жарандын насыясын төлөө жолдору жеңилдетилгени улуттук банктын көчмө жыйынында маалым болду. Каргашалуу окуяда биздин жарандар, шейит кеткен жарандар болгон, жарадар алган жарандар болгон жана бизнеси, үй мүлкү жабыркаган жарандар болгон. Ушул критерийлер менен 476'дан 333 жарандын 24,7 миллион сомдук кредиттери жоюлуп, жана буга улам реструктуризация деп айтпадымбы? 202 жарандын 53,4 миллион сомдук кредиттери реструктуризация болду. Муну менен эле жабыркагандардын насыясы толугу менен чечилип калган жок. Каргашалуу окуяда коопсуз жайга көчүп кеткендердин айрым бөлүгү дагы деле туруктуу жашаган жерине келе элек. Насыя алып төлөөгө мүмкүнчүлүгү жок жарандар мындан ары да банктарга кайрылса болот. Банктарга кайрылсын. Кандай телефон мененби же расмий кат мененби арызын берсин. Алар ушул банктар ушул кандай ситуация болгон эске алып өзүн сунуштарын тоже берет. Реструктурация кылабы, где эсептен чыгарабы, ушун полностью карап чыгып, анан жыйынтыгын кылат да анда. Мындан сырткары каргашалуу окуяда 258 ишкер жабыркаганы боюнча тизмеге кирген. Аларга мамлекет тарабынан 300 миң сом өлчөмүндө кенемте төлөнүп берилет. Ал үчүн атайын патенти бар гана ишкер болуусу керек. Көчмө жыйында аларга жеңилдетилген насыя берүү жолдору да каралды. Компенсациядан тышкары кредиттер жеңилдетилген кредиттер каралган өкмөт тарабынан. Бүгүнкү жолугушта азыр коммерциялык банктар, микрофинансылык уюмдар чогултту. Ошол толук терек столдо кандай гана боло турган мүмкүнчүлүктөр каралып атат. Өзгөчө программа банктардан эле өкмөттөн эмес, банктардан өзгөчө программа каралып атат жеңилдетилген кредиттер жагынан. 16 сентябрь күнү Таҗик аскерлеринин кол салуусунан Кыргызстан тарап 8 миллиард сомдон ашуун зыян тарткан. 423 үй толугу менен өрттөлүп, 200'дөн ашууну талкаланган. Баткен районунун Таҗикстан менен чектешкен Достук жана Капчыгай айылдары дээрлик толугу менен өрттөлүп тонолгон. Турак жайларды калыбына келтирүү үчүн өкмөт тараптан 1 миллиард сом төлөнүп берилди. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.